жасаған мыйзамсыз ошол баягындай тергөө ишинин аягына ушул трагедияны чыгара турганын билгенден кийин булар вабанк барышында улам улам күчөтүп отурушту да. Болбосо кандай түшүнсө болот, мисалы үчүн ошо март айында мени чакырып туруп 23-январда ишти кайта ачышкан экен. Соттун чечимин күттүңүз беле ушундай чыгат деп? Соттун чечимин күткөмүн. Соттун чечимин баардык эле отурумдарда айтып аттым. Мына бүгүн акыркы сөзүмдө дагы айткан болчумун. Себеби мен 100% өзүм ишенет болчумун. Эч кандай мындай нерсе болбогондугуна. Анан ошол келген сотто катышкан күбөлөр деле мен айтып аткандар деле мындай ачык айкын далилдей алышкан жок да. Эми бирок чынын айтсам, ошо прокурордун ошол 15 жыл конфискация менен анан кийин дагы 3 жыл ошол жумушка иштебөө эмеси менен деген катуу эмесинен кийин чынында эле мага абдан чоң, чынын айтсам шоковый абалда болдум. Бирок баары бир ичимде ушундай бир ишеним бар эле. Ошон үчүн мына бүгүнкү азыркы соттун чечими менен адилеттүү чечим деп эсептейм. Мунун баардыгы баягы мыйзамдын жазылган беренелери боюнча толугумен аткарылды деп ойлойм. Эгерде айыптоочу жак өзүнүн позициясына туруп соттун кийинки инстанцияларына кайрылуу укугунан пайдаланса, мен дагы эле өзүмдү коргоого алууга жарандуу деп эсептейм. Менимче бүгүн адилеттүүлүк жеңди. Биринчи, кымтыксыз күнөө жоктугунан деп ойлойм. Кымтыксыз күнөө болгон болсо 2015-жылы 8-октябрда Генералдык прокуратура тарабынан бул иш жабылбайт болчу. Себеби алар өздөрү ишти козгоп алышып, анан кайта өздөрү ишти жабышкан. Андан кийин мына ошо январдагы менин активдүү позициям жана ошо саясаттагы өзүмүн принциптерим түрткү болуп, кайтадан ошол эле ГКНБнын АКСы ишти кайтадан козгоп, бир жарым сааттын ичинде ошо мурунку эле базалык баягы айыптоолор менен сот чагылгандай тездик менен баягы сотко ашырып койгондун өзү мени бир ушундай ойлорго түрттү да. Эми сөзсүз мен айтып коюшум керек, бул жерде саясий палитраны өзгөргөндө да өзүнүн ролун ойноп атат. Мен буну реалдуу баягындай баштапта ойлонгон окумуштуу катары буну да айтышым керек. Бирок негизги башкы маселе бул менин тазалыгым, бул менин ошол элимдин алдында, билим берүү системасынын алдындагы принципиалдуу позициям.